Бүгүн эртең эмне болуп кетерин биле бербейбиз. Астрология илиминин жардамы менен белгилүү астролог Жанар Кадыралиев кирип келген 2020-жылы саясатта коомдо кандай жаңылыктар боло турганын факт кечи менен бөлүштү. Быйылкы жылы негизи өзгөрүүлөр вот именно биз эсептөөлөргө карап гана айтабыз да, азыр айтпадыкпы? Жаз айларында, вот кыш айларында, азыр мына январь, февраль өтсө, жаз айлары болот. Вот март, апрель, май ушул убактарда да июнь айы деле тынч болот. Июльдөн баштап кооптонууга бир аз негиз бар. Айрыкча күз айлары айтпадыкпы? Ошол учурларда көпчүлүк мындай баягыдай эки жүздүү, куу, митам дейбизби, баягыдай хитрый дейбизби, ошондой саясатчылардын эки жүздүү. Вот ошолордун негизи карьерасында деле, өздөрүнүн жумушунда, карьера, жумуш, турмушунда деле кооптуу нерселер көп байкалат да. Саясатта өзгөрүүлөр действительно көбүрөөк болот быйылкы жылы. Башка учурдагы шайлоолорго караганда быйылкы жылы шайлоолордо дагы бүт баягы уюштуруу агит бригадалар, бири-бирине мындай буттосуулар көп болбош керек. Обычно ар бир эле шайлоолордо болуп атпайбы, бири-бирине буттосуулар анчалык болбош керек быйылкы жылы. Президентибиз жөнүндө негизи эч нерсени мен айта албайм. Биринчиден бул биз аны айтканга болбойт да. Эмне үчүн дегенде атайын эрежелер бар да, правилалар. Мен ал кишиники жөнүндө мен негизи кандай десем, ал президенттин жакап элиндеги жакын эле адамдар менен сүйлөшүп, алар боюнча сүйлөшүүлөр, башка ошондой прогноздорду жүргүзүү деген болгон. Анын туугандары эмес, жакка элиндеги адамдар. Бирок бул президенттиги мондай жакшы нерселер же тигиндей мындай нерселер болуп кетет деп айткан бул жасалмалык болуп калат да. Бирок мен мындай аябай четко алар жөнүндө билем, но ичимде калат. Аны сыртка чыгарганга бул ар кандай объективдүү, субъективдүү причиналар менен айтканга болбойт азыр. Текебаев жөнүндө деп суроо берип калдыңыздар. Текебаев жөнүндө алдыда мынау быйылкы жылкысы жөнүндө айткым келбейт, бирок келечектеги нерселери жөнүндө деле ал жөнүндө мындай тигиндей нерселер деп айтуу кыйын. Бирок мен сайтым бар, Instagram баракчама деле кирсеңер, же болбосо janar.ru сайтыма кирип көрсөңөр, ал жөнүндө жазылган. Вот Текебаев жөнүндө, Мадумаров жөнүндө, мына биздин яркий саясатчылар боюнча, башка саясатчылар жөнүндө кимдер кайсы күндөрү камалышы мүмкүн, кимдер кайсы убактарда катышы мүмкүн. Жылы, айы, күнүнө чейин айтылган. 3 жылдан бери айтылып келет. Мен сайтыма кирсе ошол жерде бар. Текебаевдики жөнүндө биз камалаттында газетада камалышы боюнча ал качан айтканбыз? Биз 25 февралдан эң кооптуу күн. 1 мартка чейин дегенбиз. Текебаев 26 күн түнкү саат 3-тө аэропорттон кармоодо. Ошо 25-нен 1 мартка чейин дегенбиз. Ошо 25-нен 3 саат өткөндөн эле 26 саат 3-тө кармап атат да. Бул ошо биздин эсептөөлөрдөн өтө так чыккан. Анан Албек Ибраимовдуку жөнүндө деле айтылганды өзүндө, мисалы 8 ай, 8,5 ай калганда ушу иш козголот. Ушундай десе, ал убакта Атамбаевдин президент убагы бул мэр болуп турса, кандай бул болушу мүмкүн эмес да, бул ишенбей ойлонуп калган да. Мына 8 айдан болду. Бийлик алмашкандан бир жакшына болуп, иш козголду дагы, кылмыш иши козголуп, алып кирип камап коюшпады. Илим экенинен ушул жерде маани берсек болот да. Саясатчыларда мисалы биздин министерство иштегендер, ошо саясатчылардан, ошо жогорку кеңеште иштегендерден, азыркы эле 6-чакырылыш жогорку кеңеш эмес, мага 15 жылдан бери кайрылып жүргөндөр бар, бир 20 чактысы бар. Бул жерде мен дагы атайын өзүмдүн профессионалдык точка зрения, көз карашы менен айрымдарын жашырып айтыш мүмкүн. 20 эмес, алда канча көп болушу да мүмкүн, кайрылып аткандар. Для скромности 20 эле деп коюшубуз мүмкүн да. Түзүп берип жүрөбүз. Анан кийин суроолор болуп атпайбы, мисалы, бул Текебаевди чыгарып койду, анан чыгарып койсо эми жакшы сүйлөп калат болуш керек бийликке деген суроолор болуп атпадыбы Facebook'та. Анан андай албай эле кечеги кайрылуусундан кийин, президенттин отчетунан кийин
бул премьер-министрдин ыйгарым укуктарын өзүнө ыйгарып алды деп ачык эле бетке айтпайбы. Мен ушул жерден айткым келет, Текебаевдин астрологиялык мүнөздөмөлөрү, характеристикалары боюнча элдер айтышат, бул эми тынчып калат болуш керек деди эле, жок, тынчыбады, Текебаев дагы баштады деп атпайбы. Текебаев дагы баштайт. Еще бул токтобойт эч качан. Эмне үчүн? Бул Текебаевда агрессивдүүлүктүн планетасы деп коет, Марс планетасы. Зенит деп коет, зенит точка же болбосо МС, это түшкү саат 12 лик уровеньде да, ошо деңгээлде өткөн сызык болот, атайын МС, зенит деген линия. Ошо менен түз байланышта да, карьера бул ошо 10-чу сектор деп коет же болбосо синоним сөзүн. 10-чу сектор бул президент, жогорку бийлик органдары да, жогорку бийлик органдары менен Марс менен Уран жайга мындай начар жайгашуу абалында, чыңалуу абалында. Текебаев ошон үчүн Марс агрессивдүү планетасы, Уран күчүсүз планетасы, Уран менен начар жайгашуу болгондуктан бул Текебаевди атып жибереби, башка алып жибереби, кесип жибереби, бул эч качан токтобойт. Буну эр жүрөк, тайманбаз саясатчы деп кээ бир айтып калат, адамдар айтып эле атпайбы. Мен буну алардан да күчөтүп айткым келет, как специалист адис катары. Буну айтып атпайбы, атып жибереби, кескилеп жибереби, эч качан токтобойт. Мында чындап эле эр жүрөктүүлүк, көкжалдык, башка бар. Эмне кылса да токтобойт. Бул эле эмес, Мадымаров деле ошо. Ошондуктан буну элдер ойлошу мүмкүн, булар эптеп саясатка эми адамдар түшүнбөстүктөн айтышы мүмкүн да. Булар эптеп саясатта көрүнүктүү саясатчы болуп туруш үчүн эптеп ушу бийлик органдарына, бийликке, президентке, ар бир президент менен эле булар жакшы тил табышпай келбеди буга чейин. Оппозиция ар бир бийликке эле көз караштарын түз айтып келбеди. Мадымаров эле, Текебаев эле. Булар андай өздөрүнүн көрүнүктүү саясатчы катары жасалма кармабастан эле Мадымаровскунда деле ошо агрессивдүүлүктүн планетасы Мадымаровдун өзү менен бир 15 жыл мурда бир чогуу сүйлөшүп калган учурларыбыз болгон. Чогуу отуруп кабинетинде сүйлөшүү учурлары болгон. Мен анын өзүнүкүндө личный персональный гороскопун түзүп чыккам, Мадымаровдукунда деле эч качан мындай коркуп калуу, токтоп калуу деген жок. Бул деле эч качан токтотпойт да. Түздүрүшөт, кээ бир өздөрү келе албайт. Эми ал чоң кызматта иштеген адамдар өздөрүн мындай гордый ойлошот да, келбейт, өзүнүн адамдарын жөнөтөт. Мага эмне керек? Мисалы, туулган жылы күнү, дата рождениянын бардык эле адамдар билет, мисалы, өзүнүн баягы дата рождения туулган. Туулган саатын примерно белгилүү айтса, бир эртең менен 6:30, 7:30, ушу 8 ушул убактарда или 10, 11:30 же кечке малысы 5-6 деп айтса, приблизительно болду. Мага ошол жетиштүү. Ошонун негизинде бардык нерсени чыгарып берип турса болот. Мен ошо Москвада астрология боюнча билим алып, ал боюнча иштеп келдик. Саясатчылары ал жактын. Эми алар Европадан үйрөнөт да сразу эле, Россия. Анан кечиги отуруп бизге акырында келет. Бул телевидение жагынан, радио, техника, инженерия жагынан. Бизде астрология жагы баягы мусулман мамлекети үчүн биздикилер бардыгын эле ширик дей берип, радио уксаң шайтан, телевизор көрсөң шайтан деп атып эле баарын шайтан кылып адамдарды коркутуп коюп атпайбы. Ошон үчүн мындай нерселерден алыс болуш керек. Адамдарды кыйла мындай сковывать этип, кол бутун байлап, чынжырлап коюп атпайбы биздин адамдардынчы. Ошону мына чыныгы муфтийлер, аалымдар, кыйын грамотныйлар бар го. Алар ошончолук, алар берки чаламолдо дин бузарларга окшоп, бул радио уксаң шайтан, телевизор көрсөң шайтан деп айтпайт алар эч качан. Биздин ислам дини илимге, наука, илимге таянган дин деп эле айтышат да. Ошон үчүн ошондой грамотно билим берсе, дини жагынан да аябай жакшы болмок да. Анан бул капырдын жасаган нерсесин колдонбо десе деп айта беришет. Анда колдонбосо капырдын жасаган нерсеси машинага чыкпаш керек. Капырдын жасаган самолеттун учуп ажыга учуп барбай, самолетто учуп барбай капырдын жасаган. Анда пешком жөө барып келсин анда. Ошон үчүн кичине адамдын аллергиясын чыгара бербей, адамдарыбызды баягы Антон Чеховдун чыгармасындагы человек в футляре, кутудагы киши дегенде мугалим киши болот го, Бериков деген. Кутудагы киши ушундай байкуш болот. Кыз кишилер велосипедде айтса деле бул Россияда болгон окуя да, Бериков. Мектеп интернет мугалими болот эмес чыгармада. Аял киши велосипедде болбойт, бул болбойт. Буну чогулушка салып ушундай берген киши болот да. Эми ошентип
Бериковго окшоп, кутудагы кишиге окшоп мындай чектөө кое берсек, биздин адамдарыбыз эч качан алдыга жылбайт да. Илимий негизде адамдарыбызды алдыга жылдырып сүйрөшүбүз керек да. Вот мындай просвещение деп коет го, эл агартуу жагынан көп пайдабыз тийгизишибиз керек да. Мисалы биз астрологдор деле сиздердин сайтка окшогон сайттар, телевидение, радиолор массалык маалымат каражаттарды адамдарга просвещение, эл агартуу жагында жакшы ишler жасашыбыз керек.